Баардыгыбыз бүгүн кайдыгер болбойлу. Бүгүн ыйман жагынан, башка жагынан диндин маалыматтары, Кудайга шүгүр, жетип атат. Бирок бүгүн патриоттуулукту ойгото турган күн келди. Кана патриоттуулук сезим? Ислам дин беш маал намаз менен эле чектелбейт да. Сакал коюп эле, орозо кармап койдум, ажыга барып койдум, болдубу? Ал нерсеге чектелбейт, урматтуу тууган. Мамлекетке, ар бирибиздин мамлекетке салымыбыз кошулсун. Кээ бирөөлөр суроо берет: чындап айткылачы, патриоттуу адам ким өзү деп. Эң патриоттуу адам бул имамдар. Эмне үчүн? Алар айлык маянасыз эле иштейт. Ар дайым түнү күнү ысык суук дебестен түнкү саат 2де, 3тө келип алат. Эмне болду? Баланча кайтыш болуп, жаны чыкпай атат, куран окуш керек. Түнкү саат 3тө келет, нике кыйыш керек. Ысык суугуна жана башкасына карабастан, элим, жерим деп, мекеним деп кызмат кылгандар имамдар. Андыктан сиз менен биз имамдарды дагы угуп, тыңшап, алар үчүн да дуа кылабыз. Амин. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахи ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Бирахматика я архамар рахимин.